Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы, Жалал Абад облустук мусулмандар казыяты «Куран жазы» аталыштагы алгачкы жолку республикалык куран жарышын жарыялайт. Облустарда тандоо турунун графиги: Ысык Көл облусу, 10-март, Нарын облусу, 12-март, Талас облусу, 14-март, Баткен облусу, 17-март, Ош облусу, 19-март, Жалал Абад облусу, 21-март, Ош шаары, 24-март, Чүй облусу, 26-март жана Бишкек шаары 28-мартта уюштурулуп, курандын 10, 20 жана 30 параларынан жатка окуу боюнча жүргүзүлөт. Катышуучулардын жаш курагы чектелбейт. Финалдык беттеш Базар Коргон районунун борбордук Ак Тайлак ата мечитинде 12-апрелде өтөт. Байге фонду 1,5 миллион сом. Демөөрчү — Базар Коргон районунун тургуну Эрлист Акунбеков. Маалымат үчүн телефондор: 0502 202 200, 0221 202 200. Audio Jungle.